Учурда Кыргызстанда өзүн билемдик менен курулган 78 объект бар. Бул тууралуу коррупция маселелери боюнча координациялык кеңештин отурумунда башкы прокуратуранын башкармалыгынын башчысы Мирлан Майтпасов билдирди. Бүгүнкү күндө Мамкурулуш агенттигинин карамагында курулуш стадиясында 492 социалдык объект турат. Алардын 117'си узак мөөнөттөн бери жүргүзүлүп жаткан курулуш объекттери. Бул объекттердин айрымдарынын курулуш иштери 2000-жылдары эле башталган. Бишкек шаарында 36, Ош шаарында 24, Жалал-Абад облусу боюнча 15, Чүй облусунда 3. Алардын негизги бөлүгү көп кабаттуу турак үйлөр болуп саналат. Ошол эле учурда аталган агенттиктин кызмат адамдары тарабынан өзүн билемдик менен курулуп жаткан 26 объекти бузуу боюнча соттук арыздар келтирилген эмес. Тескерисинче, 5 объектке уруксат берүүчү документтер бул имараттарды бузуу жөнүндө доо арызы сотто каралып жаткан учурда берилген. Натыйжада сот доо арыздарды канааттандыруудан баш тарткан. Мисалы катары Октябрь райондук сотунун чечимдери менен Бишкек шаарынын Токонбаев көчөсүндөгү мыйзамсыз курулуп жаткан 3 көп кабаттуу турак үйлөрдү айтсак болот. Өзүн билемдик менен курулган 43 объект боюнча материалдар узак убакыттан бери соттук териштирүүдө турат. Ал эми соттор тарабынан 4 имаратты бузуу боюнча кабыл алынган чечимдери аткарылган эмес.